Урматтуу Токтогул эли жана урматтуу мекендештер, биз, жаштар, жаңы доордун башында турабыз. Бул доор, албетте, бизден жаңыча ойлонууну, жаңыча кадамдарды, жаңыча көз карашты талап кылат экен. Эски системадан кутулуп, заманбап дүйнө менен тең жаңы кадам таштоону, мен ойлойм, убактысы келди деп. Биздин уюм «Жаңы кадам» дал ушул максатты көздөй, алда карай өзүнүн кадамдарын таштады. Өз мекенибизди өнүктүрүүнүн алгач өз жерибизден, кичи мекенибизден баштоону чечтик. Токтогул аймагынын брендин жаңыртып, эл аралык деңгээлге көтөрүп, анын туристтик жана маданий дараметин ачуу — биздин биринчи кадамыбыз. Азыркы тапта аймактагы Бүркүт деген легендардуу жерибиз бар. Өзүнүн потенциалын толук ачпай, таштандыга айланып, иштетилбей турган кези. Эгер биз аң сезимибизди революция жасабасак, биз таштандыларды кол менен чогултуп жетишпээрибиз ачыктан ачык. Биз бул жерди жаңы жашоого кайтарып, Токтогул деген чоң тамгалар менен жаңы доордун символу катары жаңыртууну пландадык. Бул жөн гана тамгалар эмес, бул жер ажеп ахлактын, илимдин, билимдин, жаңы демилгенин, жаңы ойлонуунун символу болуп калат деп мен толук ишенем. 1923-жылы Америка Кошмо Штаттарында жарнама иретинде салынган Голливуд жазуусун баарыңыздардын эсиңиздерге салгым келет. Ал жазуу бүгүнкү күндө Америка Кошмо Штаттарынын киноиндустриясынын фирмалык белгиси болуп саналып калды. Биздин дагы Токтогул шаарыбыздын эки тарабында жайгашкан Токтогул жазуусун жаңылоого, жаңы бийиктиктерге алып чыгууга мезгил келди деп ойлойм. Урматтуу жаштар, бүгүн бизде уникалдуу мүмкүнчүлүк бар. Бул жаңы кадамдарды биргеликте таштап, келечекти өз колубуз менен куруу. Жаңы ойлор, жаңы көз караштар бизди жаңы бийиктиктерге жеткирет. Биз биримдикте болсок, Кыргызстаныбызды жогорку деңгээлге көтөрө алабыз. Демек, келиңиздер, жаңы кадамды чогуу таштап, күч аракетибизди бириктирели.